Казакстанда эркектердин простата безинин рагын аныктоо үчүн уникалдуу технология киргизилди. Анын негизинде жаңы муундагы радиофарм препараты колдонуу жатат. Ал президенттин иш башкармалыгынын ооруканасынын ядролук медицина борборунда иштелип чыккан. Препарат ультра үндүү изилдөө, МРТ жана КТ аппараттарында аныктоого мүмкүндүк болбогон эң алгачкы стадияларында да онкологиялык ооруну аныктоого мүмкүндүк берет. Адистер бул технология өлкөбүздүн ядролук медицинасында чыныгы ийгилик болгонун белгилешет. Для того, чтобы внедрить этот радиофарм препарат, Бул радиофарм препаратты киргизүү үчүн бизге жарым жылга жакын убакыт кетти. Адатта дүйнөлүк практикада бул жарым жылдан 2 жылга чейин созулат. Биз бардык талаптарды сактайбыз. Толук көзөмөл баштапкы материалдардан тартып препаратты чыгарууга чейин биз тарабынан ушул эле борбордо ишке ашырылат. Биз бул препараттын сапатына кепилдик бере алабыз. качество данного препарата. Что частота выявляемости практически. Изилдөө көрсөткүчтөрү рактын бул түрүн таанууну дээрлик 2-3 эсеге көбөйттү. Бирок бүгүнкү күндө 8000ден ашуун эркек рак менен ооруйт жана жыл сайын бул сан 500-800 кишиге чейин өсүүдө. Рост ежегодный составляет до 500-800 человек в год. Бул дарынын контрасттуулугу жогору жана жарым ажыроо мезгили узак. Дал ошол нерсе аны кеңири колдонууга, күн сайын көбүрөөк бейтаптарды текшерүүгө мүмкүндүк берет. Сыноо режиминде биринчи 5 адам диагностикадан өттү. Жалпысынан ядролук медицина борбору 10 радиофарм препарат өндүрөт. Алардын баары онкологиялык ооруларды так аныктоого багытталган.